Жана шиалар жөнүндө бир суроо берилиптир да. Шиалар кимдер, алар менен чогуу намаз окусак болобу деген. Шиялар менен намаз окуган болбойт. Мен бир устазымдын сөзүн айтам: эгер бейиштин жолу шиялардын жолу менен болгондо, шиялардын алдынан өткөндө мен бейишке да барбайт элем деп. Бир күн, бул мурда болгон да окуя экен, жакында эмеде, Бишкекте менин Шарип деген дунган досум бар. Бишкекте, билесиңер, тиги Тоголок молдо бекен, ошол жерде Ленинградский менен кесилсе бир шиялардын мечити бар. Бардым дагы дейт, атайын намазга киргенде бут кийимди чечип дейт, минбарга чейин көтөрүп барып эме кылсам дейт, имам: «Эй, эшикке кой», — деди дейт, «сыртка кой». Жок, мен айттым дейт, пайгамбардын убагында шиялардын мечитинде туфли уурдалчу экен, ошон үчүн мен туфлимден коркуп маяк коюп атам десем, «Пайгамбардын убагында шия болгон эмес», — деди дейт. Мен айттым дейт, анда Абубакырдын убагында десем, «Абубакырдын убагында да шия болгон эмес», — деди дейт. Анда бул окуя Хазірет Умардын убагында болгон десем, «Умардын убагында да шия болгон эмес», — деди дейт. Хазірет Усмандын убагында жок, Хазірет Усман кезинде да шия болгон эмес дейт. А мен дагы айттым, булар кайдан пайда болду деп дейт. Шиялардын артында намаз да болбойт. Алардын эмеси, жолу өтө башка. Алардан жакшы алыста жүрүш керек. Менин сөзүмдү туура түшүнсөңүздөр, мен ошо устазымдын сөзүн айтып, эгер бейиштин жолу Иран аркылуу болгондо, ошол жака барбай эле коет элем деп. Алыс болгон жакшы. Болду. Шияны кээ бирлер түшүнбөй калды окшойт. Шииттер азыркы. Шииттер деген Шафии деген маселе эмес, имам Шафи мазхабы башка. Шииттер деген булар өзүнчө үч маал намаз дейт. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах, күбөлүк берем, Мухаммад Аллах Тааланын кулу деген. Ашхаду анна Алиян валиюллах, Али Кудайдын досу дейт. Андан кийин мечиттерге, ар жерге барса, Карбала деп, Ирактагы Карбала деген ташын алып келип, ошого сажда кылышат. Шияларда эми жөнөкөй айтып коеюн да сиздерге түшүнүш үчүн. Убактылуу нике деген бар. Аялдарды бир жумага алып кете берет. 3 күнгө да үйлөнүп кете берет. Нике мута деген бар. Мута дегени пайдалануу деген сөз. Мына 100 доллар берейин, сенден бир эки үч күн пайдаланын деген. Бул кайсы мантыкка жатсын бул? Ушунан кийин шия жакшы бекен? Акыркы суроону берип. Шияларда мисалы булар айтат, биз пайгамбардын үй бүлөсүн жакшы көрөбүз дейт. Жалган. Хазіреті Алини жакшы көрөбүз дейт. Хазіреті Алинин Хасан, Хусейн деген баласы бар. Эч жерде Хасан жөнүндө сүйлөбөйт булар. Хазіреті Алинин Абубакыр деген баласы бар, ал жөнүндө сүйлөбөйт. Хазіреті Алинин Умар деген баласы бар, ал жөнүндө сүйлөбөйт. Хазіреті Алинин 11 баласы болгон. Анын бирин да айтпайт. Булар бир гана Хусейн дейт. Эмне үчүн? Хусейндин аялы Персиядан болгон. Булар өздөрүнүн падышасынын кызын эмесин сүйлөйт. Болсо эгер мени жакшы көргөн адам менин балам Имранды да жакшы көрүш керек, Мухаммадды да жакшы көрүш керек. А эмне үчүн бир гана Хусейнди сүйлөшөт? Эми темабыз бул эмес, жакшысы алыс болгула. Эң жаман вирустардын бирөөсү.